таап алдың. Азаматсыңар, келгиле, өзүңөр акылдашып, кеңешип алып, эксперимент ишибизди баштайбыз. Таап алдыңар, кантип тазартып, кантип ичебиз муну? Элең кала, жайдын толуп турган убагы. Огорзол ооз ачарга 7-8 мүнөт калды. Жанымда суу жок, оозум кеберсин куураган. Бөтөлкөдөгү ылай сууну таап алдым. Ооба. Эми кантип тазартып, бул сууну ичебиз, э, балдар? Кырдаал түзүлдү бизге. Өзүңөр иштеп баштайбыз. А калганыбыз жөн отурбайбыз, балдар. Калганыбыз менталдык карта стратегиясы менен иштейбиз. Батманда силер керектелүүчү жабдыктардын баары партанын үстүндө коюлган. Кандай иштесеңер, ошондой билесиңер өзүңөр, э. Менталдык карта стратегиясында эмне кылыш керек биринчи, балдар? Түйүн сөздү жазууга. Ооба, азаматсыңар, түйүндү сөз керек. Түйүндү сөз жазабыз. Азаматсыңар, балдар, келгиле. Иштерден мурун мен силерге убакытты бөлүштүрүп берейин, э. Силер ыкчамыраак иштегенге аракет кылабыз. Убактыбыз 3 гана мүнөт убакыт бар. Даярданып алдыкпы? Убактыбыз кетти анда. Баштадык. Сен адамдар, адамдар. Эки сөз кетет. Девочки, жака көрүнгөндөй бул ал жакта. Акырын салбайбыз, э. Бейдек салбайбыз. Кандай иштеп атсаңар, бул деген маани экен, э. Азаматсыңар. Бул геометриялык шкаланы коё алгыла. Маркер менен өзүңөрдүн атыңарды тапкыла. Бул топтук болсо, түндүк жагы куралбай калыптыр. Демек, бул топ бир аз эмне болгон? Жетишпей калыптырсыңар, э? Макулга, бул жаман эмес, бул дагы жакшы, балдар. Ана эми биздин баалообуз эми бирөөсү геометриялык шкала. Балдар өзүн өзү бааламак бул жерден дагы. Коюп чыга бат-баттан, кана, балдар. Күндөлүктөрүңөрдү жыйнап, мага даярдай бергиле, э.